Сени сагынган кезде түн жамын уктабай күтөр элем. Азыр да күтүп олтурам. Салкын соккон жел жок дегенде жытыңды алып келер. Айдын нуру жылуулугуңду тартуу кылар деген үмүттө. Көздөн аккан жаш көкүрөктү жууп турат. Бул сага болгон сүйүүмдүн көз жашы. Сен берген бакыттын көз жашы. Сени келет деген үмүт мени кубанычка бөлөдү. Барган сайын сага болгон сезимдер күчөп, алан сайын сүйүп баратам. Билем, баарын түшүнөм, балким, чын эле сүйүп калгандыгым үчүнбү? Айтор, баарына макул болдум. Сүйүүдө сөзсүз бирге болсун деген мыйзам жок да, туурабы? Мага сенин сүйүүң жетиштүү. Өзүң менен бирге өмүр сүрбөсөм да, сүйүүң менен жашап өтүү мага ошол өзү чоң бакыт. Чыңгыз атам айткан сөзгө ынангым келип турат. Чын ашыктар баш кошушпайт. Ак сүйүүбүздү никеге байлап, эртең көр турмуштун айынан махабатыбызды булгагым келбеди. Ар дайым бирге болуп, кучагыңдан жылуулук албасам да, эркелеткен сөздөрүңдөн, мага деген аруу, таза сезимдериң менен мээрим, жылуулук алып келем. Мени башкадан кызганып таарынасың, билем. Кээде болсо катуураак да сүйлөп коесуң. Ал кылыктарың мага канчалык жагаарын билесиңби? Башкага кара көрбөйм дедиң. Жарыгым, билип жүр, башкадан бакыт даамын таттырбай эле койсун. Мени буйруса, бир гана сага буйрусун. Сага буйрубаса, жалгыздыкка буйрусун. А жалгыздыкка да ыра көрбөсө, анда ажалга буйрусун. Ооба, ошентсин. Абаса дагы бир сөзүң эсимде. Мени таштап кетпейсиңби деп жалбырый сураганымда айткансың. Ошол сөзүң алигече кулагымда жаңырып турат. Сиз менин өмүрүмсүз. Эмнеге? Анткени өмүрдөн адам качмак беле? Бул сөзүң бүткүл денемди титиретип, өмүрүмдү да арнасам аздык кылчудай сезилди. Мен сени сүйөм, бүт өмүрүм менен сүйөм. Сени сагындым, жүрөгүм. Ооба, аябай сагындым. Сен менин арзуумсуң.